Ассалому алейкум, жалпы эле YouTube көрүүчүлөр, амансыздарбы, туугандар? Ноокат шаарынан чоң салам айтамын. Бүгүн 7-август 2024-жыл, түшкү курс. Бүгүнкү курс кандай болуп калды, достор? Чогуу көрөбүз. Бирден лайкты басып коюңуздар. Банк Азия банкта 0,975, доллар 84,60. Бүгүн доллар бир аз көтөрүлүп калыптыр, достор. Бул биздин жаңы каналыбыз, сөзсүз лайк, комментарий катталып коюңуздар. Буюрса, сиздердин колдооңуздар менен ушул айки 5000 подписчик болойлу, буюрса. Албетте, сиздердин жардамыңыздар менен. Буюрса, кийинки банктарды дагы чогуу көрөбүз. Кандай болуп калды, достор? Дос Кредо банкта 0,978 экен, доллар 84,60. Мына ушул Дос Кредо банкта бир аз болсо дагы кымбатыраак экен. Ал эми обменкаларда 0,975. Достор, лайкты басып коюңуздар. Дагы бир жолу лайк басып электер. Буюрса, ушундай жакшы жакшы жаңылыктарды колдон келишинче чыгарып турабыз. Коммерческий Кыргызстан банктан 0,977 экен, достор. Мына ушундай. Сак саламатта калыңыздар.